Калпагың башыңан түшпөй жүрө бер, балам. Элдерге жардамыңарды аябай жүрө бергиле, Алла ыраазы болсун, а. Балдарым ушунчалык үйлүү болуп, жайлуу болгондорго сиздерге чоң чоң рахмат, балдар. Үйдүн ключун мен өз ээсине тапшырып коеюн, а. Бир кол чаап койсоңуздар. Башында мага дем күч берген ушу өкүл атам Данияр Эрматов, өкүл атама да Аллам ыраазы болсун. Ар убак бизге ушундай жашоодо жакшылык иштерибизге себепчи кылып, дем күч берип, ушундай ынтымагыбыз үзүлбөй жүрө берсин. Ошол чоң ата, чоң энелерибизге дагы чоң чоң рахмат. Баарыңыздарга рахмат, Алла ыраазы болсун. Баарын ошол YouTube, Асат YouTube каналынан көрө аласыздар. Анан дагы айтарым, эч кандай жаман ой пикир эмес, ушул үй бүлөгө жакшы жакшы каалоо тилектерди калтырыңыздар. Бирөөнүн күнөөсүн алып жаман комментарий жазбай, бирөөгө жакшы каалоо тилек айтып, жакшылыгын тең бөлүшүңүздөр. Үйдү салып берген Акыл эке Россиядан, башка мамлекеттерде жүрүп, мени ойлоп, ушу мага жардам берген мусулман туугандарыбызга Алла ыраазы болсун. Жүз көрүшүп, кучакташып, жүз көрүшкө Алла Таала насип кылсын. Ыйманда, этикатта бекем болуңуздар. Алла ыраазы болсун сиздерге. Бул ишти ар бир эле адам кыла албайт. Бул ишти ар бир адамдын колунан келиши өтө кыйын. Баштаган ишти аягына чыгарыпсыңар, Аллах Таалам өзү ыраазы болсун, укам. Мына кошкон, салым кошкон балдарга дагы, ушул жердеки балдар, тилегиңерге жеткиле, асманыңар ачык болсун. Ушу Куршап элинен аябай көп колдоолор болду. Биринчи эле биз баштаганда эле ушул Шагымдан бир агабыз келип 50 000 сом акча берди. Андан соң могу шиперин бирөө, айнегин бирөө, эшигин бирөө. Эми аларды ким экенин айтайын десем, оң колуң менен берген нерсени сол колуң билбесине, купуя түрдө садака болду. Ушул жалпы Москвада жүргөн, эмгектенип жаткан жалпы биздин мекендештерибиз, Кыргызстандагы жалпы мекендештерибиз, жалпы момун мусулман бир туугандар, 1 сом болсо да салымын кошкон момун мусулмандарга Жараткан Аллам ыраазы болсун. Жалпыңыздарга чоң рахмат. Жараткан Аллам өзү колдоп, элибиз колдоп, ушул жалпы бир туугандарыбыз колдоп, ушул үйүбүз, Кудайга шүгүр, заманбап түрдө деп салынды десем дагы жаңылышпайм. Паровой отоплениясы бар, душ бар, бүт шарты жакшы, эң мыкты деңгээлде жана жылуу, аягына чыгып алдык деп ойлойм мен. Эми ушул колубуздан келишинче ушул үйдү бүтүрдүк. Кол чаап койсоңуздар, ушул үй кут болсун деп мен ключун тапшырып коеюн. Жалпы жугурай журттун, кыргыз элинин атынан тапшырып коеюн. Рахмат. Паровою бар, душу бар, беш комната үй, залы менен, чоң үй, ортоңку үй, женский, мужской, крышасы менен, полу менен, полунун тагында теплый, баягы жалтырак эмне деп коет эле, ошонусунан бери, полу ДВПсынан бери, потологудан бери баардыгын бүтүрүп берди. Ушул балага Алла ыраазы болсун, кем болбосун. Сиздерди дагы Алла ыраазы болсун, бул баладан дагы ыраазы болсун. Кучак жайып көрүшкөнгө Алла Таала насип кылсын. Мына байбичем менен менин Мастуратым, ушул аялым. Ошо. Алла Баарыңыздарга рахмат, ушу колдоо көрсөткөндөр жалпыңыздарга. Анан бизге жакшынакай болгон воротаны дагы коюп берген, Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Жигиттерибизге дагы рахмат. Ворота коюлду. Ушул аманатыңыздарды бердик, ключун буюрса тапшырдык. Чоң рахмат. Жакшы күндөрдө жакшы тойлор болсун, үйүңүздө. Алла ыраазы болсун сиздерге, амин. Ылайым, Алла Таала ар дайым ислам динибизге күч кубат берсин. Сиздер менен кайра кучак жайып көрүшкөнгө Алла Таала насип кылсын. Алла ыраазы болсун, кем болбосун. Сиздерге рахмат, ыраазы болуп кеттик. Рахмат, ушунчалык шүгүр экен, ушунчалык бизге окшошо көп балалуу болуп.